السلام عليكم يا طلاب الأحباء. درسنا اللغة العربية للصف الثامن. المعلمة بكيرة وجلشان. يا طلاب الكرام، نحن نتعلم في هذا درسنا بعض الأمثال للمضارع وبعض الأمثال للصفات. Урматтуу окуучулар, биз бүгүнкү сабагыбызда кээ бир учурчак этиштерге жана сын сыпат сөздөргө өрнөктөрдү карап көрөбүз. Анда эмесе азыр учурчак этиштерге өрнөктөр. الآن الأمثال للمضارع. يذهب برجتت. أحمد يذهب إلى المدرسة. أحمد مكتبке бара жатат. يكتب жазып жатат. أحمد يكتب الرسالة. أحمد قد жазып жатат. يقرأ окуп жатат. أحمد يقرأ الكتاب. أحمد كتاب окуп жатат. يأكل жеп жатат. أحمد يأكل الأرز. أحمد аш жеп жатат. يصلي намаз окуп жатат. أحمد يصلي الصبح في المسجد. أحمد багымдат намазын мечитте окуп жатат. الآن الأمثال للصفات. Ал эми азыр сын сыпат сөздөргө өрнөктөрдү карап көрөбүз. قصير кыска. طويل uzun. قريب жакын. هذه شجرة قريبة. Бул дарак жакын. صعب кыйын. سهل оңой. رخيص арзан. غال кымбат. بارد суук. ساخن ысык. خفيف жеңил. ثقيل оор. انتهى درسنا. сабагыбыз ушун менен аягына чыкты. إلى اللقاء. مع السلامة.